Куранды көп окуш керек. Экинчиси, кайсы бөлмөдө Куран коюлса, ошол бөлмөдө төшөк маселесинде сөзсүз Курандын үстүнө бир нерсе жаап коюш керек. Жана Куран коюлган бөлмөдө таптакыр жылаңач жүрсө, адепсиздик болуп калат. Куранга пут сунуп жатуу, бул дагы адепсиздик. Бийигирээк жерге коюш керек. Мына Куранга болгон урматыңыз. Эгерде ошол бөлмөдө боло турган болсо, анда Курандын үстүнө бир нерсе жаап коюш керек. Бул маселе бар. Кийин Курани Каримдин үстүнө башка китептерди койбош керек. Курани Каримдин үстүнө башка китептерди койбош керек. Курани Карим менен бут кийимди чогуу көтөрбөш керек. Бул да Курани Каримдин урматы, Алланын сөзү. Демек, ичиндеги аяттарды дагы урматтап, ошол эле кезде Курандын өзүн дагы урматташыбыз керек. Зикирдин адеби. Демек, Алла Таалага, Алла Тааланы зикир чалуунун адеби. Калыс Алла Таала үчүн зикир кылыш керек. Ар абалда мүмкүн болушунча көп Алла Тааланы зикир кылыш керек. Курани Каримде Алла Таала айтат: «Я аюхаллазина аману зкуруллаха зикран катира ва саббихуху букрата ва асила». Эй, ыйман келтиргендер, силер Алланы көп эстегиле. Алланы көп эстегиле. Эртели кеч аны арулап тургула. Субханалла деп зикир чалып тургула. Намаздын чеги бар, кээ бир убакта окуса болбойт. Орозонун чеги бар, кээ бир күндөрү орозо тутса болбойт. Курбан айт, орозо айт дегендей. Ажылыкта да чек бар, ар учурда боло бербейт зилхижада. Зекетте дагы чеги бар, туугандар, жылына бир жолу. Чеги жок зикир. Даарат бар, даараты жок, гусулу бар, гусулу жок, мечитте, каерде болбосун зикир. Айша энебиз айтат: пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам баардык абалда зикир кылат эле дейт.